Өтүп кеткен пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, сиз менен биздин Аллах субханаху ва таалага болгон ишенимибизди, ошол ыйман, акыйда негизинин усулун, жол тартибин көрсөтүп кеткен имам Матуридинин өмүр баяны жана анын көргөзгөн жолу тууралуу, урматтуу мусулман бир туугандар, баяндап бермек. Ысымы жана анын ата теги, толук аты имам Абу Мансур Мухаммад ибн Махмуд Матуруди. Улуу имам болжол менен хижри жылынын 238-жылы, ал эми григориандык жыл эсеп менен 852-жылында Сыр Дайра тарапта төрөлгөн. Ошол себептен ысымына байланыштуу Матуруди деп эмне кылынып калган, аталынып калган. Аалымдар тарабынан шейх, шейхул ислам, имамул худа, туура жолго баштоочу, аламул худа, туура жолго багыттоочу, раисул машайих Самарканд шейх, имамул мутакаллимин, акыйда илими боюнча жол башчы эмне кылат, такалат. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам Меккеден жер которуп Мадинага келген кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга өз үйүнөн орун, очок берген дал ушул эмне Абу Айып ал Ансари болуп эсептелинет.